отчетун угатасыздар, кандай бааладыңыз? Прокурордун отчету жаңы эле башталды. Анан аягына чейин угуп, андан кийин ушул баабызды Буга берсек болот. чейин көз салып баамдап жүрөсүз да, кандай кемчиликтер, кандай артыкчылыктар болду ушу биздин көзөмөл органыбызда? Өзү именно менин оюмча мисалы ИИМ кызматкерлерине көбүрөөк алардын ушул мыйзамдуулугу боюнча, алардын мыйзамдуу ишмердүүлүгү боюнча иш алып барыш керек деген ойдомун. Ушул боюнча дагы азыр выступление кылмак элем. Эмне үчүн? Анткени көптөгөн биздин жарандарыбыз, өзгөчө ушул үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы балдарыбыз чоң кишилер менен сабалып кетип атат, зордуктап кетип атат. Анан ушул маселелерди дайыма көтөрөм. Бүгүн дагы ушуну катуу көзөмөлгө алгыла деп жыл сайын айтабыз. Бирок тилекке каршы зордук зомбулук болуп жатат, анан тилекке каршы ууланып атат. Башкы прокурордун отчетун эми бул конституциялык мыйзамдарда, конституцияда жазылган, регламентте жазылган жогорку кеңештен бирден бир ыйгарым укуктарына кирет. Жогорку кеңеште отуруп ушул башкы прокурордун отчетун кабыл алуу. Анан мен кече күнү комитетте дагы өзүмдүн бул боюнча отчеттору боюнча кээ бир шайкеш келбеген статистикаларында так келбеген жерлери боюнча суроону бердим. Бирок жалпы карай турган болсок жылыш бар. Башкы прокурор иштеп атат, прокуратура органдары өз жумушун так мыйзамдын, конституциялык ошо мыйзамдын негизинде алып барып атат. Эми мага бир топ эле жарандар кайрылып атышат. Мен мына кече эле айттым, 35 катты жөнөтсөм, бизге башкы прокуратура ортомчу катары сиздин катты биз шаардык прокуратура бердик, райондук прокуратура бердик, карап чыгышат деп ушундай жоопту берген да. И жакшы, мен жоопту ала элекмин. Мен кече эле ачык эле мен ошону көрсөттүм. Ошон үчүн баа жакшы эмес. Эми ген прокурор айтканда дайыма айтат да, мынча иш карадык, мындай жыйынтык чыгардык, мынча акча кайтарып бердик. Эгер ген прокурордун сөзү менен эле кете турган болсок, анда албетте жаман деп айтпайт, аябай жакшы дедик деп эле айтат да. Азыр мына суроо жооптордо да көп маселелер чыгат да. Бирок билесизби, мисалы тергөөнү алып койбодубу? Тергөөнү алып койгондон кийин булардын да колу кыскарды. Ушул жаат боюнча мен суроо берейин деп атам, канчалык иш таасир этти экен депчи. Бирок эми прокуратура кызматкерлерине дагы анча-мынча арыздангандар бар, алардын чынчылдыгы боюнча, мыйзам сыйлаштыгы боюнча. Ошон үчүн азыр суроолорду бергенден кийин мен тыянак чыгарам го дейм. Анан эми өзүнүн сөзүн уга турган болсоң, албетте баары жакшы деп айтты.